А. Наркысынан тарттым мен жаздым. Мына жады кимден, сизденби? Баасы канча мунун? Баасы 1600. 1600 сом. Канчадан сатып атасыз? Боло турган 1,5. Боло турган 1,5 миңден сатып атыптыр. Тарактарчы? 250. 250 сомдон дейт. Жаз келе баштады. Чапкыларчы? Чапкыларда 250. 250 сом чапкы. Бар, 150 сом. Мынабы? Кичине тарак 150 сом дейт. Тешелер канчадан? 350 сом, 450 сом. Теше 350, 450. Жазып алыңыздар, туугандар. Арачы? 150 сом, 250 сом. Мына 150. Оңой көрүнөт да бул жерде. Наркы чоңу? Бул 250. 250 сом дейт буну. Материал Россия. Россия? Жана баллондор канча экен? Бирок кийин чалып атты. 1000ден. Бычак. Портердики да. Кыркпай атат деп. Мына жады дагы сизденби? Бул канча? Экөө бирдей эмес. А, экөө бирдей элеби? Я бычактан бычакка гарантия берем. Аралаган. Сизденби бул? Мунун баасы канча, аба? 9. 19 000 сом. Сатылдыбы? 19га. Канча дедиңиздер? 1000 сом түшүп бердиңиз. 20 000 сом дептир, бирок 19 000 сомго сатыптыр. Мынакей. Канча функцияны аткарат бул? Укаланган. Жем чыгарат. Укалабайт, эме алат. Жем чыгарат. Чөпкө, паяга, макеге. Мына учунда молотоктору бар, булар. Моторго күч келбеш үчүн. Укаланган салганда мынан неме болуп калат, а? Баштайды эмне жерден салат экен? Мынакей. Бул дагы жадыбы? Баасы канча мунун? 3000 сом. 3000 сом дейт ушул жадыны. Эмнелерди кырса болот буга? Бардым 40 сом. Бардыгын? Чөп, пая, саман. Майда отундарды кырса болобу? Чырпыктарды, а? Чырпыктарды кырса да боло берет. Бул эмне, запаскабы? Бул я бул отдельно сатылат. Өзүнчөбү? 1000 сом? Мына болбу ошондо бул? Ошо. Буну алып курчутса болобу? Болот. Ол жерден чыгат. Болоттан бошотуп чыгат. Мына ал жерде болуттан чыгарып, бокоп калса, курчутса болот экен. Бир жылда бир же 2 жылда бир. Бир жылда бир же 2 жылда бир дейт. Мынакей. 3000 сом кеми бар. Канчадан саттыңыз? Мен будан чоңдору сатып аткам 4000ге. Будан чоңдорун 4000 сомунан. Кичине да. Мына буну тарттык, шаймандарды тарттык, жадыны тарттык, дробилканы тарттык эми. Эмне калды да? Күнжара канчадан, аба? 22 сом. 22 сом. Бул пактабы же семечкабы? Неники бул? Акыркы терим. Акыркы терим. Акыркы терим пактанын 1000 сомдон. күнжарасы экен. Саларды айтың енді, аналарды айтың. Bu yoqqa oldirib qo'ying. Ko'rsating ana avval. Бычактарбы, сизденби? Канча булар, аба? Мыналар 1,5 миң кеми бар. 1,5 миң сом кеми. Заводской. Заводской. Колумби деген мына модель номери менен чыгат. Заводской. Кашкылактын майы бар, мыналар бар, пойный рельсинен жасалган. 3,5 миң. 3,5 миң? Мына Казактар- шатытыт дегендер бар, мына шатытыт. Эмне экен бул? Бул сирке уксуз болуп эсептелет. О кан тамырды кеңейтет. Бардык ооруларга шипа. Мумия бар. Замзам суу бар. Кайсылар? Мыналар. Кашкылактын майы бар. Ошо майды көрсөтүңчү. Мына сүрнемеген турецкий пычактар бар. Мына 6 жылдан бери иштетем, бир жолу чарка салдым дейт. Чистый фирмада булчу. Турецкий өтө жакшы. Канча бул? Алар 200 сом. Кашкылактын майы. Жылы эменин майы бар эле, калбай калды. Барсучий жир дейт. Эменики баягы. Айнуку. Жыландын майы бар, чаяндын майы бар. Но ненин майы? Бул сирке мына эменики. Мына экөө бирби? Шатытыт. Балкандар бар, оливковый масло бар 1 литр. Ошол канча ошол? Масло. Баасы бар 500 сом. 500 сом. 1 литр. Мыналар майбы, мыналар? Олар ол бөйрөктөгү тузду түшүрөт. Биякта жыландын майы. Кайсыл жылан майы? Мына жыландын майы. Муундарга, варикозго жакшы. Мына женьшень деген, бул Кореяда өсөт, ким жесе 20 жылга жашарат деп келет, көп айтат ошол. Ушунан жасалган простатикке. Мумиялар бар. Канчадан булар, аба? Кайсылар? Ошо жылан майы. Жылан майы 50-тен. Корейский. Ал женьшень болсо 300. Мына баягы индиян жаңгагыбы? Индиян жаңгак. О прожектор, о лампасын алмаштырасыз. 150, 200 Мынакей, туугандар. алмаштырып койсоңуз болот, төрттө болду. Өзү 1000 сомдон оптумдан алынган. Учкун Медиа. Сиз ишенбей атасызбы баасына? Мынакей. Эмне, бирок он так кыйын калган. Дарыларды сатат экен, таксыр. Алло, канчадан? Канчадан, аба, бул? Эже, бул? 22, мына 12. 22, 12. Уруктукабы бул, а? Чоң майда экен, а? Бул жегилик элдер алып атат. 22? 22, 12. 12 сом дейт. Ассалам алейкум. Кара балта, беде урук дейт. Бул канчадан, аба? Беде урук, ака? Беде урук канчадан керек? 250, 260 сом дейт. 20 000 сом бул, а? Бул дагы башкачараак дробилка экен, 20 000 сом дейт. Охо, бул жакта өзгө.